Эгемендүүлүк майрамынын 33 жылдыгына карата жана ошондой эле Кара Кыргыз автономиялык облусунун 100 жылдыгына карата Ноокат районунун Гүлүстан айылында курак кектир чакан кеси ишке берилди. Анын расмий ачылуу аземине президент Садыр Жапаров онлайн режимде катышты. 40 ишкананы ачууга уруксат берүүңүздү суранабыз. Бүгүн күлөбүз сиздерге. Буюрса бул биринчи этап. Негизги бул жерде максатыбыз 1200 киловатт саатына чыгарышыбыз керек. Общий долбоорубуз бардык мындай. Жалпы долбоорубуз 1200 киловаттык долбоор. Бүгүнкү күндө биринчи этап менен 600 киловатт токту биз чыгардык. Кыргызата дарыясы негизинен мындай кичи кечтерди курганга потенциал аябай жакшы, чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Анан бул жерде биз 1 литр дагы 1 дагы суу потеря болбойт бул жерде. Турба линия менен келип туруп, бул электр энергиясын иштеп чыгарып, кайра ошол суу Кыргыз Ата дарыясы менен кайра агып кетет. Карагой жарыгы ЖЖК тарабынан Кыргыз Ата дарыясынын сол жагына курулган чакан кестин эң жогорку кубаттуулугу 600 киловаттты түзөт. Жалпы сметалык баасы 600 миң долларга жакын каражат сарпталып, ички жана жеке инвестициялар менен курулган. Кестин ишке берилиши менен жергиликтүү 10 жакын жараан жумуш менен камсыз болгон. Жумуш орду менен камсыз болуп иштеп жатабыз. Айлык менен алыс жакшы, өзүбүздүн ишибизге жараша ылайык. Өмөтүбүз бир сутка турабыз, эки сутка дем алабыз, бир айда 10 сутка иш кылабыз. Ушул жерде кестин иштөө түбүнө жоопкерчиликтүү иш биздин мойнубузда электриктер, бир суучу турат, гидротехник. Алар суудун давлениясын келишин текшерип карап беришет. Ошо бир эки адам иш менен туруп иштейбиз. Чакан кести курууга 2 гектарга жакын жер бөлүнгөн. Бүгүнкү күндө бир гидроагрегаттын иштөөсү менен Карагой жана Чоң Кыштоо айылындагы 200 ашуун үй бүлө жана социалдык имараттар үзгүлтүксүз жарык менен камсыз боло баштады. Жакында экинчи этап менен дагы бир гидростанция курулуп баштайт. Светтер көбүрөөк өчөт эле биздечи. Азыр эми свет өчпөй калды. Анан светибиз өтө слабый эле мурунчу. Бир станок бир балдар иштеткенде кыйналчылык. Азыр свет үстүлөн жакшы болуп калды. Бул кес эң биринчи мына ток быйылкы жылы жакшы болду. Кес быйылкы кыштан аман эсен сак саламат өспөстөн жакшы тынч аманда элибиз журтубуз кубанып турат. Ушу кестин күчү менен көмүрдү азыраак алып ушунун шарапаты менен жакшы ыстык жакшы жарыгылыкта жашайбыз деп ниет кылышып Алладан үмүт кылып турат. 100 жылдык агарата Ноокат районунун Гүлүстан айыл аймагында ишке берилген курак тектир чакан кеси аталган райондо ачылган 3-чү чакан кес болуп калды. Ал эми Ош облусунун аймагында акыркы 2 жыл аралыгында 20 кичи кес курулган. Мырзажигит Маматкерим уулу Шаршен Шайымкулов, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош облусу.